Бисмилля, альхамдулилля. Бүгүн 2 октябрь 2023-жыл. Биз өзүм туулуп өскөн, чоңойгон Майлуу Суу шаарындабыз бүгүн. Бул силер көрүнүп тургандай, бул мечит 2018-жылы курулуп башталып, быйыл 2023-жылы курулуп бүттү. Бул курулуштун каржылоосунун жарымынан көбүн бир араб мусулман бир тууганыбыз каржылаптыр. Калган ички килем жасалгалары, ички ремонтторун, ошо майда чүйдө могу тепкичтерин ушу Майлуу Суу жамааты эптеп бүтүрүштү. Бирок да бүтпөй койгон дагы иштер көп экен. Буюрса, ушул мечиттин тегереги полностью стяжка болуш керек, брусчаткалар коюлуп, заборлор коюлуш керек. Анан бул тарапка дагы неме, даараткана буюрса болот экен, даараткана. Азыр бул мечиттин эң кемчилдиги дааратканасы жок. Азыр даватчылар да келе албай, анан жакшы жамаат келе албай, ушундай болуп атыптыр. Даараткана бүтсө, буюрса, даараткананын уже сметасы уже даярдалып, уже божомол суммасы дагы жок дегенде, болбойт дегенде, бир 400-500 миңге барып калат экен. Чоң аялдар үчүн жарым, аялдар үчүн жарым, эркектер үчүн. Анан дагы маанилүү жагы, бул жерде азыр подвал дагы бүтө элек, жарымынан көбү, бир эки бөлмөсү бүтүп, азыр эки бөлмөсүндө азыр аялдар тынбай күн сайын келип, балдар менен келип таалим кылышат, сабак кылышат. Ал видеодо да көрсөтүлөт ал дагы. Анан ал жерде балдар батпай, альхамдулилля, машалла, жанындагы биякта бөлмөлөр бар, ал да көрсөтүлөт видеодо, заставкада. Ошол жери бүтүп калса, буюрса, подвалы жалаң ушу балдар, анан аялдар үчүн таалимкана болот, буюрса, иншалла. Анан ушул жерге, буюрса, аянт болсо, отургучтар, эс ала турган жерлер, анан балдар да кичине анча мынча чуркай турган жерлер, аянттар болсо, буюрса, иншалла. Анан мына көрүп турган мунара дагы тикке тургузулуп, бул дагы обшивка болуп, сырты мындай козголуш керек. Ошого, урматтуу мусулман бир туугандар, ушул мечиттин акырына чейин курулуп, дааратканасынын курулуп бүтүшүнө баары себепкер болуп калсак, буюрса, ушул видеодо, буюрса, видеонун акырында М Банк карталар көрсөтүлөт. Местный жамаат менен биз дайым бул жерде кайрымдуулук иштерди чогуу, биргеликте иштер алып барабыз. Болгону видеолор чыкпаган үчүн көбү кабар эмес. Майлуу Суунун жамааты бир 20-30 чакты бала бар, жалаң намазкан балдар, муктаждар менен дайыма алектенишет, бир канча убакыттан бери, илгертен эле алектенишет жамаат ушу. Андан тышкары, Курбан айт, Орозо айт, майрамдарда неме, балдар үчүн, тургундар үчүн майрам уюштурулуп берилет, анын видеолорун дагы көрсөтөбүз, буюрса. Ушул жамаатка азыр демөөрчүлөр керек. Ушу майлуу суулуктар болобу, башка болобу, Кыргызстан, Россия, башка мамлекет болобу, ошол жердин дааратканасы бүтүшүнө, могу аянттын бүтүшүнө, буюрса, салым кошуп койсоңуздар, иншалла. Ушул видеону бөлүшүп коюңуздар бүт жактарга. Буюрса, ушул видеонун, ушул курулушта иштери башталып бүтүп көргөнгө чейин да видеолор чыгып турат, буюрса. Ушул эле азырынча мынусун берем, кичине цементти кичине берем деп, курулуш материал берем дегендер уже болуп атыптыр. Буюрса, ушул иштин акырына чыгышына баарыбыз биргеликте салым кошуп коелу. Алла ыраазы болсун. Ассаламу алейкум рахматулла.